Ош шаарында тергөө абагында уруулук айыпталып отурган 33 жаштагы киши каза болду. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынан билдиришти. Көз жумган адам убактылуу кармоочу жайдан тергөө абагына 22 августта которулган. Ошол учурда ал жүрөгү ооруп жаткандыгын айткан. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы билдиргендей, анын буттарында көк ала тактары болгон. Ал тергөө абагынын медициналык бөлүмүнө жеткирилип, биринчи жардам көрсөтүлгөн. Бирок 24 августта саат 16:30 чамасында эс учун жоготкондуктан жанындагылар дарыгер чакырышкан. Тез жардам кызматы келип, анын каза болуп калгандыгын айткан деп айтылат маалыматта. Маркумдун сөөгү экспертизадан өткөрүлүп, туугандарына берилген. Аталган факты боюнча иш козголуп, иликтөө иштери жүрүп жатат. Алан-Биздин районунда балыгулууга чыгып, ошол бойдон үйүнө кайтып келбеген жарандын сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы маалымдады. Маалыматка караганда, 21 августта 112 кызматына 1971 жылы туулган эркек кишинин аларча суу сактагычына балыгулууга чыгып кеткен боюнча дайынсыз болуп жаткандыгы жөнүндө маалымат түшкөн. Жеринде ыкчам түрдө 24 августтан тарта куткаруучулар издөө иштерин жүргүзүп баштаган эле. Ысык көлдө бир айга чукул убакыттан бери дайынсыз болуп жаткан 22 жаштагы Кытай жаранынын сөөгү 25 август күнү Каракол капчыгы айындагы суудан табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдады. Маалыматка ылайык, 2000 жылы туулган Кытай жараны Сайтун Бишкек шаардык гуманитардык университетинин 3-чү курсунун студенти болгон. Анын жоголгондугу тууралуу алгачкы маалымат ИИМге 1 августта түшүп, милиция тарабынан издөө иши 18 августка чейин уланган. 25 август күнү саат 15:59 чамасында Каракол капчыгы айындагы суудан жансыз дене табылгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Экс-депутат Рыскелди Момбековдун диплому жасалма экендиги аныкталды. Бул тууралуу маалыматты УКМКдан тастыктады. Маалыматка ылайык, Рыскелди Момбеков 2003 жылы Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин жасалма дипломун пайдаланып, Диканбаев атындагы тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясынын эл аралык мамиле багыты боюнча окуусун аяктаган. Аныкталгандай, Кыргыз улуттук университетинен Рыскелди Момбековдун наамына берилген диплом 2003 жылы берилген эмес. Буга байланыштуу дипломат Чалык академиянын диплому жокко чыгарылган. Бишкек шаардык Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн 1-чи шаардык милиция бөлүмүнүн башчысы милициянын подполковнигине пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда, кылмыш жаза кодексинин 343-биринин 1-чи бөлүмү опузалап пара талап кылуу боюнча кылмыштын негизинде кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктөө реестрине катталган кылмыш ишинин алкагында Ленин райондук милиция бөлүмүнүн башчысы пара алып жаткан жеринен кармалды деп айтылат маалыматта. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө анын жарандардан түшкөн арыздарды кароодо коррупциялык схемаларды уюштуруп, кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалангандыгы аныкталган. Кечээ 25 августта кылмышка шектүү кызматкер УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө амалдары жүрүп жатат. Кыргызстандын Малайзиядагы мурдагы элчиси, убактылуу өкмөттүн мүчөсү Азимбек Бекназаров 2010 жылдагы ИИН окуясына байланыштуу 25 августта башкы прокуратурага сурак берип чыкканын маалымдады. Ал Жалал абаддагы Өзбек улуттук маданий борборунун мурдагы президенти экс-депутат маркум Кадыржан Баатыровдун Кыргызстандан чыгып кетишине байланыштуу күбө катары суралган. Улуттук коопсуздук комитети былтыр жазында убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө козголгон кылмыш иши кайра тергеле баштагандыгын маалымдаган. Анда кылмыш иши Жалал абаддагы Өзбек улуттук маданий борборунун мурдагы башчысы, Коогалаанын чыгышына күнөөлөрдүн бири деп айыпталган Кадыржан Баатыровдун өлкөдөн чыгып кетишине байланыштуу экендигин айткан. Кылмыш иши былтыр козголгону менен тергөө иштери быйыл жанданган. 20 саясатчы суралган. Алардын арасында убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү, президент Садыр Жапаров жана атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев дагы суралган. 2010 жылдагы ИИН окуясы боюнча кылмыш иши тергелип бүтүп, сотко өткөрүлгөнү 10 августта белгилүү болгон. Анын негизинде 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев, ал кездеги коргоо министри Исмаил Исаков, УКМКнын төрагасы Кеңешбек Дүйшөбаев жана Жалал абад облусундагы ошол учурдагы губернатору Бектур Асановго кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча айып коюлган.
Дачасы Кыргызчасын иликтеген коомдук комиссия кезектеги жыйынына мурдагы өкмөт башчы Мухаметкалый Аблыгазыевди чакырат. Бул тууралуу комиссиянын төрагасы Алмамбет Шыкмаматов билдирди. Комиссиянын кийинки отуруму сентябрдын башында белгиленген. Буга чейин жабыркагандарга деп чогултулган каражат казынадан иштетилип кеткен деген маалыматтар болгон. Мурдагы премьер ушул тууралуу маалымат бериши керек деди ал. Комиссия 25 августта жыйын өткөрүп, мамлекеттик органдардан, ишканалардан, жергиликтүү бийлик күч органдардан алынып жыйналган материалдарды анализдеп, видео, фото материалдар менен таанышканын комиссиянын төрагасынын орун басары Мавлян Аскарбеков билдирди. 2017 жылдагы Манас аэропортунун жанында жайгашкан дачасы конушуна кулаган учак кырсыгынан жагдайларын иликтөө боюнча коомдук комиссия маянында түзүлгөн. Анын курамына саясатчылар, журналисттер жана активисттер кирген. Мындан 5 жыл мурда Бишкектин четиндеги Манас аэропортунун жанында жайгашкан дачасы конушунда Гонконгтон Стамбулду көздөй бараткан учак кулап, анда Боинг үлгүсүндөгү учактын ичинде 85 тоннадан ашык жүк болгондугу аныкталган. Каргашада 35 жергиликтүү тургун, анын ичинде 17'si жаш бала, 4 учкуч каза болгон. Кырсыктын алгачкы күнүнөн тартып эле каргашанын себеби учактагы жүктүн ээси, адамдарды куткаруудагы аракеттерге байланыштуу бир топ эле суроолор жаралган. Евразия экономикалык жана КМШ өлкөлөрүнүн Чолпон Ата шаарында өтүп жаткан 1-чи жаштар форумуна келген жаш активисттер өздөрүнүн долбоорун калыстардын жана форумдун конокторунун сынына койду. Форумдун 1-чи күнүндө эле жаш лидерлер үчүн мастер-класстар жана дискуссиялар өткөрүлгөн. Анын шарттарына ылайык бүгүн активисттер өздөрүнүн долбоору тууралуу айтып беришти. Жалпысынан 10 демилге сунушталды. Анын ичинде Евразия студенттеринин ассамблеясын түзүү, ЭЭП өлкөлөрүндө билимди даңазалоо, Евразия жаштар съездин биримдиктин түрдүү шаарларында өткөрүү, Евразия экономикалык биримдигин жана КМШ мамлекеттеринде чылым чегүүгө каршы күрөшүү, жаштардын эффективдүү бизнес бирикмесин түзүү сыяктуу демилгелер бар. Презентация алардын жыйынтыгында эң мыкты долбоор ээлери Горчаков атындагы коомдук дипломатия фонду тарабынан сыйланат. Сыйлыктын суммасы 500 000 рубльга жетиши мүмкүн. Мыкты деп табылган долбоорлор форумдун жабылышына кырчын жайлоосунда жарыяланат. Горчаков фонду Евразия өлкөлөр арасындагы өнөктөштүк мамилени бекемдеген эл аралык кызматташтыктарга, эки тараптуу демилгелерге, идеяларга багытталган долбоорлорго гранттык колдоо көрсөтүп келет. Президент Садыр Жапаров бүгүн 26 августта Кыргызстанда төрөлүп өскөн профессионал боксчу Орусиянын эл аралык класстагы спорт чебери Дмитрий Биболду жана анын машыктыруучусун кабыл алды. Мамлекет башчысы Дмитрий Бибол менен учурашып, аны дүйнө чемпиондогу наамын ийгиликтүү коргошу менен куттуктады. Ошону менен бирге президент машыктыруучусунун ага кошкон салымын дагы белгилеп өттү. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан дене тарбия жана спортту, анын ичинде Дмитрий Бибол сыяктуу чемпиондорду тарбиялоо үчүн боксту дагы өнүктүрүүгө чоң көңүл буруусун уланта берерин кошумчалады. Өз кезегинде Дмитрий Бибол мамлекет башчысына жолугушу үчүн жана жылуу кабыл алуусу үчүн ыраазычылыгын билдирди. Ал Ысык Көлдүн түштүк жээгинде кыргыз мушкерлери менен биргеликте машыгуулардан алган таасирине токтолуп, бул жер машыгуу үчүн эң сонун экендигин белгиледи. Мы со своей стороны, со стороны Кыргызстана, со стороны государства всегда готовы помочь тебе. Мы все болеем за тебя. Вот последний раз, когда ты выиграл соперника, весь Кыргызстан обрадовался. Соперник был самый именитый, который на сегодня есть да, в боксерском мировом сообществе. Вот, получается, уроженец Токмака одолел его. И это многим, да, понравилось, я знаю, с Кыргызстана. Я сам тогда был маленьким, в Токмаке еще начал заниматься боксом. Занимался там, получается, где-то 6 лет у Вячеслава Сергеевича Шарапова. И тоже всегда казалось для меня, что Америка или там какие-то другие звезды из этих стран, это что-то между нами пропасть непреодолимая. Вот, а когда там видел, у нас был такой Малик Барбашев, чемпион мира по кикбоксингу, когда вот видел вживую, то есть заряжался эмоционально. Я сейчас понимаю, как ребята, вот, глядя тоже на уроженца Токмака, тоже заряжаются эмоционально. Я в свою очередь всегда рад помочь как-то ребятам, боксерам, кыргызам, если пригласить в лагерь к себе тренировочный, вот как сейчас это было. Для них, я думаю, это положительно сыграло. Где-то поучаствовать в каких-то, может, тренировочных процессах тоже всегда
открыт. Бүгүн 26 августта билим берүү кызматкерлеринин Ош облустук август кеңешмеси өттү. Маалыматка караганда облус башчысы Зиядин Жамалдинов тарабынан Ош облусундагы билим берүү тармагынын 15 кызматкерине турак жай куруу үчүн жер тилкелеринин сертификаттары берилди. Мындан сырткары алтын тамга, алтын сертификат жана республикалык олимпиада жеңүүчүлөрүнө алар окуган орто мектептерге жана билим берүү тармагынын өнүгүүсүнө кошкон салым үчүн мугалимдерге акчалай сыйлык жана ардак грамоталар тапшырылды. Ошондой эле Ош облусундагы мыкты мектеп жана мыкты балабакчалар аныкталып, президенттин Ош облусундагы өкүлү Зиядин Жамалдинов тарабынан 10 000 сомдон акчалай сыйлык жана дипломдор ыйгарылды. Жаңы окуу жылына карата биздин облуста 551 мектеп ишмердүүлүгүн жүргүзөт. 18808 мугалим бар. Бүгүнкү күндө мугалимдердин жетишсиздиги 15% түзөт. Жогорку окуу жайларынан кадрлар бөлүнгөн. Сентябрда келгенине карап биз канча пайызды көрсөткүчкө жетерин дагы тактайбыз. Ошондой эле бүгүнкү күндө биз жыл сайын билим жарыштарында артка орунда калчубуз. Жетекчиликтин туура койгон талабы боюнча быйылкы жылы бир топ алдыга жылдык, олимпиадалык көрсөткүч боюнча 2-орунга жеттик, ОРТ боюнча 5-орунга жеттик.